Мына алып, аттан алып. Кыяс, бир мүнөт карап койчу. Ассалому алейкум, кандай, бошодуң да? Кыяс, жеңиш кут болсун! Алла ыраазы болсун. Кыска нуска суроолор бар. Кечеги беттешиңерди көрүп, күйөрмандардын баягы көбү жазып аткан: эмне, силер мыктыраак даярдансаңар болбойбу же убакыт аз болду деп, ар кандай нааразычылык пикирлерин билдирипчи. А бүгүн негедир бир башкача дем менен чыктыңар оюнга? Биз эми биринчиден орозодо, балдар азыр орозо баары. Аллага таянып, дубаларды кылып чыктык. Бизге насип болуптур жеңиш. Ошо биз жака буйруган экен, утуп алдык, Аллага шүгүр. Командабыз да, өзүңүз да билгендей, аябай мыкты команда. Ошо аларга дагы эми бул айта албайбыз эми толук жеңиш деп. Ортодо, алдыда полуфинал турат. Полуфиналда, өзүңүз билгендей, 1-2 менен крест на крест ойнойбуз. Кайра эле финалда беттешип калышыбыз мүмкүн, Кудайым буюрса. Если биз утуп, Алла буйруп, утуп чыгып калсак, кайрадан ойнойбуз. Баракелде. Анан, Кыяс, могу булит жөнүндө, булитке кандай силер басым жасадыңар? Сен, себеби мен карасам, коргоочу атты минип чыгып калдың да акырында. Бизде калган мындай нападениядагы аттарыбыз бар эле, бирок карап көрсөк, күлүгүрөөк аттарды тандадык да. Көбүнчөчү күлүк жагына басым кылдык, чтобы жетип калбаш үчүн. Ошол Ильяз байке минген ат аябай күлүк экен. Ырзаман. Күлүктүгүнө кайрабай эле чыкпадым, чыкпайм десем, жаштар чыксын десем, болбой эле мени түртүп чыгарышты эле. Балдардын ишеничин актадым, Аллага шүгүр, жакшы. Баракелде. Негизи кантип тандадыңар оюнчуларды? Мисалы, силердин төрт чыккан оюнчуңардын баардыгы салып кетти да булитти. Эми биз эми мындай, андай мындай деп айта берсе, сөз көп болот. Бирок баары мындай, кандай десем, буйруктан да. Ошо биз жака буйруган экен, буйрук биз жакта болуп, жеңишке жетиштик. Баракелде, баракелде. Баарына шүгүр. Ушул эл журтубуздун келе жаткан Ноорузу менен куттуктайбыз. Ушул уюштуруп берип аткан федерацияга рахмат, судьяларга рахмат, баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Баарын майрам менен куттуктайбыз келе жаткан. Баракелде, ийгилик. Рахмат чоң. Бейнур, бүгүнкү оюнду сен башынан баштап көрдүңбү, азыркы оюнду? Ооба. Кандай болду? Оюн жөнүндө көз карашың кандай? Жакшы эле. Финалдык беттеш жөнүндө и мына группалык беттеш да эми, бул достук менен ынтымактыкка. Волнение болду акырында. Эсте кала турган учурлар болдубу? Ооба. Себеби баягы өзүң көрүп турасың, кошумча убакытта дагы эсеп сандар ачылбай койду го, булитке барып такалды а. Ооба, ошондон эме көк жетпей калып, кичине волнение болуп баштады. Анан кайрадан утуп, көңүлүм ачылып. Сен кайсы тарапта отурдуң? Мен алды жак бар го, мен аттын үстүндө эле болдум. Ат мененби? Баракелде, ийгилик анда, Бейнур, куттуктайбыз. Ошол, достор, эмне дейбиз, башка жаңылык жок, ушундайча тарап атат оюнчулар.